Эсеп 9-5. Дастан, кандайсың? Саламатсыздарбы, жакшы. Жакшы, шүгүр. Ар дайым курамда элең да, бул жолу молодежь болуп кошулбай калдың. Ооба да. Баягы инилериңен кабар алып келдиңби? Кандай даярдыкта экен? Жакшы экен, шүгүр. Аттары кандай экен? Бери отур, болчу, бол. Кыздар дагы, балдар дагы жакшы даярдыкта экен. Отур, отур. Ынтымактагыдай эле экен. Саяпкер Эсикова экөөбүз, тренери Жөкө экөөбүз. Кеңештерди айтып келдиңерби? Эми тренерибиз бар, саяпкерибиз бар, ал кишилер экен, биздики өтпөйт эле да. Жакшы. Бул турнирде ойнобой калып, мындай башкача болуп аткан жоксуңбу, ар дайым ойноп жүргөн жигит? Жок, эми бул турнир эми молодежный болгондон кийин бизге оюн көрөйүн деп ошо келгенбиз. Алгачкы оюн Ош менен Ысык Көл болуп атат. Кандай ойношуп атат? Эки жактан жакшы даярданып келиптир. Жерге улак жаткызбай атат го, бирине сала бири очколордо куушуп келатат. Бир баягы бирөө крупный счет менен уткан жок, абдан жакшы оюн болуп атат. Очколордо тең болуп, аттар да, балдар дагы, кудайым буюрса, көкбөрү мыкты деңгээлде өнүгүп өсөт деген үмүттөбүз ушундай жаш балдардын аркасы менен. Молодежьто баягы курамдарды көрдүңөр да, Нарын, Жалал Абад, Чүй, кайсыл жак мындай күчтүүрөөк? Эми азыр бирөөнүн слабый, бирөөнүн күчтүү деп айткандан алыспыз. Эми азыр ар бир команда баягы күчтүү, жакшы даярданып келет да, ар бир жеңебиз депчи. Азыр ар бир областта да мыкты балдар да бар экен. Ошол эле Ош областынан, ушу Көлдөн, Нарындан бар экен. Ар бир областта баягы лигада ойноп жүргөн балдар да бар экен. Жакшы, чоң рахмат анда. Рахмат сиздерге да, эшигиңиздерге келип. Кандайсың, Амангелди? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Оюн талаасына чыкканы турасыңар азыр. Ооба, кудай буюрса. Кандай даярдык менен келдиңер Талас? Даярдык жакшы, кудай буюрса. Бир айга жакын сбор өттүк, кудай буюрса, даярдыгыбыз жакшы. Ар бириңер ар башка командада ойногон жигиттерсиңер да. Бул жолу мындай бир командада ойноп, бири бириңер менен тил табышуу жагы кандай болот деп ойлойсуңар? Кандай болуп атат? Ооба, ар бирибиз ар башка жакта ойногонбуз. Кудай буюрса, сбор өттүк, баарыбыз эле поколенияда ойногонбуз. Составдын жарымынан көбү 2004. Баарыбыз бири бирибизди түшүнөбүз, капитандын тилин угабыз, бир туугандай эле болуп калдык бир айдын ичинде баардыгы. Жакшы экен. Атаандаштар боюнча айтасыңар? Атаандаш Жалал Абад области аябай күчтүү даярданып келиптир, мыкты мыкты аттар менен мыкты балдар. Даярдык жакшы экен булардын. Атаандашыңар болгон Жалал Абадты, анан Чүйдүн жигиттерин көрүп атасыңар. Ооба. Күчтүү жигиттер, мына Достукту ойногон жигиттер. Жалал Абадта болсо Достук менен Шахтердун аттары жүрөт. Алар боюнча? Эми Чүй, Жалал Абад экөө тең күчтүү команда экен. Жалал Абад область, көрүп турасыздар, Ак Буура, Ак Куш не деген аттар менен келген. Чүйдүн аттарын да көрдүк, Трон, Комсомол, Бурана не деген аттар менен келди. Аттары да, балдары да бири бирине сай келген, күчтүү келишиптир, жакшы даярдыкта ошол. Жакшы, ийгиликтер болсун анда. Рахмат. Оюн талаасына чыккан атасыңар, көп кармабай эле коеюн.